Кандайсыздар, саламатсыздарбы? Мен Биримдик партиясына кайрылуу жолдоо үчүн чыктым. Биримдик партиясынын колдоочу катары, мына ушул шайлоодо Биримдик партиясын колдогондугум чындык. Аны уктап туруп дагы, уктабай туруп дагы, кандай учур болбосун, мен аны ачык айтам жана сыймыктуу айтып жатканмын. Мен азыр түшүнбөй атам да, Биримдик партиясы, кайдасыздар? Элдин алдына, биздин алдыбызда сүйлөп жатканда бакылдап эле аттыңар эле го. Ата Мекен партиясын 100 000 адам колдогон болсо, биз силерди 400 000 адам колдогонбуз. Биз силерге ишенгенбиз, биздин укукту, биздин добушту коргойт дегенбиз. БШК биздин добушту жокко чыгарып атканда, бириңер оозуңарды ачпай каякта жүрөсүңөр деги? Укугуңарды колдойбуз деп айтпадыңар беле? Колдобойсуңарбы? Кана, каяктасыңар?